Telefondordu Kudayım buyursa tınçılık bolsa керек деп өчүрүп коебуз, а? Илгери бир киши Бухарага окуганы барып, ошентип ниет кылган экен, мен сырткы дүйнө менен илим алып бүткөнгө чейин эч байланышпайм деп. Бир кат келгенде Кудайым буйруса, биринчи кат келген экен, Кудайым буйруса тынчылык болсо керек деп туруп алып кийиздин астына койгон. Кийим бүтүп, алым болуп, ижаза алып, уруксат берилип, эми бара бер үйүңө дегенде анан келген катты кийиздин астына топтоп кое берген экен, биринин үстүнө бирин коюп. Алып жанагы биринчи келген катты окуса, биринчисинде энең өлдү деген кат келген экен. Илим ушундай мээнетти талап кылган нерсе экен да. Илим суук болот деп коюшат. Илим окуп жүргөндө иштей албайсың. Көтөрө албайт илим, башканы жактырбайт. Тегерегине топтотпойт башка нерсени. Тебет. Абдан эле бир назик да. Даярсызбы? Сиз да даярсызбы? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля ашрафил мурсалин. Сайидина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Биз улантабыз, биз Шейх Хударинин Нурул Якин фи хаятил мурсалин, фи хаяти сайидил мурсалин, фи сирати сайидил мурсалин. Нурул Якин дегени ошол чын якындын нуру, чын дилден болгон нерсенин нуру, бул пайгамбар Мухаммад алейхиссаламдын өмүр таржымалы боюнча деген китеп. Ошол китеп жанында кетип атабыз. Бул китептин башында айтканбыз, бул китеп Сахих Бухари менен Муслимдеги келген эң эле сахих далилдерди топтогон. Ошондон жазылган тарых. Биз өткөндө акыркы сабагыбызда Харбул Фижарды өткөнбүз, э? Баякы уруш болуп кетип, Нуъман ибн Мунзирдин малын Укказ деген эмеге чейин ким жеткирип берет дегенде, ошол жерде жанагы Урва менен Барраттын ортосундагы уруш болуп, кийин Баррат чыккынчылык кылып Урваны өлтүрүп коюп, анан уруш чыккан. Эми Хилфул Фудул деген бир окуя болгон Меккеде. Хилф деп шерттешүү, келишүү. Мисалы биз ушуларыбыз келишип алып, келгиле, биз ушундай бир жамаат, бир жыйын бололу, ушу мечитке киргендер адамдардын бардыгын ушул укугун коргоп берелик. Мисалы мечитке киргенде бирөө жанагындай мал дүйнөсүн жоготуп койсо, ошолорду таап бергенге деген сыяктуу бир жамаат болуп ошентип кеткен. Ошону хилф дейт. Анан Фудул дегени ушинтип алганга мажбур болушкан булар. Бул кандай болгон? Ва инда руджу'и Курайш мин Харбул Фижар. Биз баякы Харбул Фижар болуп, алдында жанагы Урва менен Барраттын урушу болбоду беле? Ошондон кийин ортодон бир акылман чыгып, анан урушту токтотуп калган эле. Мындай болсоңор кырылып каласыңар, койгула деп, анан ар ким өзүнүн өлгөн адамдарын эсептемей болгон. Эсептегенден кийин кимдики көп болсо, ошол жака кун төлөмөй болгон. Ошондой болгонбуз. Мурдагы сабакта ошону өткөнбүз. Эсиңиздерде бар болсо. Бу жерде башынан бери катышып атасыздарбы? Барбы ошондойлор? Анан ошондо мындай болуп атат. Ошол уруштан кайтып келгенден кийин дейт. Тадаау ли Хилфул Фудул. Хилфул Фудулга бул Хилфул Фудул жанагы Фудул келишимине мажбур бир келишимге келишке туура келди. Фатамма фи дари Абдуллах ибн Жуд'ан ат-Таймии ахади руасаи Курайш. Курайш урууларынын раистеринин бирөөсү Абдуллах ибн Жуд'ан деген киши болгон. Ошонун үйүндө бир келишимге келишкен. Бул кандай болот? Мунун себеби эмнеде? Бир Забит деген уруу болот. Ошол уруудан бир киши Меккеге келет. Меккеге соода кылып келип калат. Келген кезде Ас ибн Ваил деген киши ошонун буюмун мен алам деп туруп алат дагы, акчасын бербей коет.
Анан бул Забит деген уруудан келген киши эмне кылышты билбей, анан жанагындай Меккенин тоолоруна чыгып алып, ошол жерде Меккенин тоолорунун арасында Абу Кубайс деген тоо бар, ошол жерге чыгып алып ырырдайт анан. Меккеге келсем ушинтип немемди тартып алышты, бу Меккеде адилеттүүлүк жок экен деген сөздөй кылып ырдаганда, анан ошондо бул Зубайр Абдуллах ибн Жад'ан деген кишиге бул сөз жетип калат. Ошондой да бир маалымат бар экен, Аббас радиаллаху анху менен Абу Суфиян муну көрүп калып уялышат, арданышат. Меккеге келген коноктор ушинтип меккеликтер жөнүндө сөз айтып кетсе. Деп анан булар топтолуп келишип, анан жанагы Аас деген кишиге барып тартып алып койбоду беле жанагы мал дүйнөсүн. Ошол Aastан жанагы Забит уруусунан келген кишинин мал дүйнөсүн алып кайра беришет. Ошону менен анан булар Абдулла ибн Жад'ан деген жанагы меккеликтердин арасындагы биздин тил менен айтканда ошол доордун авторитети болот ал киши. Ал киши ошол Меккеде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга пайгамбарчылык берилип, анан көп нерселер арам болгондо, мисалы арак. Анан ичпей калышканда бул киши ошол кезден эле арак ичпей калган экен. Бирок арак ичпей калганында бир кызыктай бир себеп бар экен. Бир күн өлө аракка тоюп турдагын, өлө ичип мас болгондон кийин мен силерге дейт муну азыр айды алып берем. Айды мындай колун сунуп айды кармагандай болот экен дагы, кайта үйлөп келсе ай жок. Анан муну өзү билбейт экен. Эртеси анан мунун үстүнөн күлүшкөн экен. Сен кеч аябай айды алып берем деп жаман неме кылдың да деп. Ошону менен касам ичип эч эмеги болгон эмес экен. Жанагындай ошо бойдон арак ичкен эмес экен. Ушунчалык берилип кеткен дейт. Ошол учурдан ошол күнүнө бир эчки союп жанагындай бир жарчысын салып жүрөт экен. Ким эт жегиси келсе, май жегиси келсе, ушу Абдулла ибн Жад'андын үйүнө барып тамак ичип тургула деген бир жоомарт киши болгон экен. Ошондо бул шертке кошулгандар кайсы уруулар болгон? Абдуманаф уруусунан, Абдуманаптын балдарынан Хашим менен анан Абдулмутталиптин балдары, анан Асад уруусу, Захра уруусу, анан Тайм ибн Мурра уруусу, булар ошентип касам ичишип, бири-бирине шерттешип, качан бир Меккеге бирөө келсе, ошол жерде бир зулум тартса, ошонун жанында турабыз. Ошол зулумун кайтарып бергенге чейин. وقد حضر هذا الحلف رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أعمامه. Ушул чогулуш келип, ушундай Меккеде эл топтолгонда, эл топтолуп ошол жерде жанагы үлкөндөр биз мындан кийин Меккеде бирөө зулум көрчү болсо, ошонун аркасында турабыз дегенди көргөн ошол чогулушка пайгамбарыбыз дагы өзүнүн амекилери менен кошо барган экен. وقال بعد أن شرفه الله تعالى بالرسالة قال شهدت مع عمومتي حلفا في دار عبد الله بن جدعان ما أحب أن لي به حمرة النعم ولو دعيت به في الإسلام لأجبت. Ошол жерге барып Меккелик ашраф, Меккелик жанагы абийирдүү кишилер топтолуп келип ошондой кылган шерттешине пайгамбарыбыз кийин дин келип пайгамбарчылык берилгенден кийин да ошону сыймыктануу менен айтып жүргөн экен. Мен ошол жерге барып катышкам. Абдан эле сонум болгон. Ушунчалык Аллага касам ичип айтам, ошол жерде мен башка мага пайгамбарчылык берилбей, башка бирөөгө пайгамбарчылык келип, ошондой шерттешип турганын мен көрүп, ошону менен көрдүңбү, ислам ушундай кылат дегенде мен исламды кабыл алмакмын деген экен. Ошону менен وذلك لأنه عليه الصلاة والسلام مبعوث بمكارم الأخلاق. Баякы жерде баякы адеп ахлактын төрөсү болгон да, сенин шаарыңа кирсе, ким Меккеге кирсе, ошончо адам, уруулар Меккени кармап турган адамдардын бардыгы ошол адамды сый менен тосуп алып, сый менен чыгарып турса. Пайгамбарыбыз ошол макаримул ахлак жалпы жер бети ошентип калсын деп келген да пайгамбарыбыз. Мына ошондуктан муну жакшы көргөн дейт.
وقد أقر دين الإسلام كثيرا منها يرشدك إلى هذا قوله عليه السلام بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Анан бул нерсе кийин ислам ошол жанагы шерттешкендеги дин келгенден кийин шерттешкендеги жерлердин көпчүлүгү ошентип калды. Пайгамбарыбыз ушул нерсесине дагы пайгамбарыбыздын айткан сөзү сага далил дейт. Мен ошол негизи жиберилгенимде бул дүйнөгө мен жалпы адамзатта адамгерчиликти, адамзатка адам болууну үйрөтүү үчүн келдим деген. وقد دعا بهذا الحلف كثيرون فانصفوا. Ошентип ошол Меккеде бүт адамдарды ушул келишимге чакырган, бардык ошого көнгөн дейт. Рихлатуху иля Шам ал-маррата ас-сания. Биз өткөндө пайгамбарыбыз Абу Талиптин колунда жүргөн кезде Шамга баргандыгын билебиз. Шамга барганда бир топ окуялар болду. Ал жерге барганда жанагы Бусра деген жерде Бахира деген неме bir alım, murdagı Yahudi alım пайгамбарыбызды көрүп ушул киши пайгамбар дегени. Кийин пайгамбарыбыз дагы бир сапарга чыгып калат. Шамга чыгып калат. Бул экинчи жолу Шамга чыгып калганын себеби бул мындай болот да. Абу Талип бир күнү атасынын бир тууганы Абу Талип бир күнү пайгамбарыбызга айтат: "Балам, менде эч кандай мал дүйнөм жок. Бул заман болсо ушундай болуп кетти. Үстүбүздө бир кыйынчылык күндөр өтүп атат. Мен эми соодагер болбосом, калтырган малым болбосо сактаган. Муну сенин коомуңдан бир топ бир уч адам, ушул сенин туугандарыңдан Шамга жөнөп атышат. Шамга барып, ошол жакта барып бир эме кылып соода кылып келишет. Анан жанагы Хадича деген аял дагы жылына ошентип өзүнүн малын бирөөгө шерик кылып эркектерден алат дагы, ошол эркектерди ошол жака ижарага алып, сен бар, соода кылып кел, түшкөн пайданы бөлүшөбүз деп жиберет. Эгер ошол сени көрүп калчу болсо, сенин бул тазалыгың, арулугуң ошол кишиге жетип калса деп атат да Хадичага. Ушу сени деле жүр десе керек дегенде пайгамбарыбыз жиберип калар деген экен да. Жиберип калар. Ушунда пайгамбарыбыз ошондойбу, анда бир киши салсам деген эмес дейт да. Мүмкүн эми жиберип калар. Анан ошондо мындай болуп атат. Пайгамбарыбыздын жашы 25 сана, 25ке жеткен кезде сафара иля Шам ал-маррата ас-сания. Шамга экинчи жолу чыгып атат. Мында Хадича энебиз Хувейлидтин кызы. Хувейлид Асад урусунан. Канат сайидатан таджиратан зата шарафин ва мал. Хадича энебиз ушундай өзү акчалуу дагы, анан мунул абийирдүү дагы аял болгон да. Тастаджиру риджала фи малиха ва тударибухум ия. Өзүнүн малына адамдарды ижарага алат экен. Мына мен мал дүйнөм бар. Ушуну аласыңардан Шамга барып соода кылып келесиңер. Түшкөн пайдадан бөлүшөбүз. فلما سمعت عن محمد صلى الله عليه وسلم من الأمانة والصدق الحديث ما لم تعرفه في غيره حتى سماه قومه الأمينة. Пайгамбарыбыз жөнүндө угуп калат экен. Мындай жигиттик сыпатты башка бирөөдөн уккан эмес экен пайгамбарыбыз. Аманат менен чынчылдыктын символуна айланган. Кала берсе, эли пайгамбарыбызды бул киши амин деп калган даражага чейин жеткен кишини көргөн, угуп калат экен. Анан ошондо мындай кылат. Истаджаратху лияхруджа في مالها إلى الشام تاجرا وتعطيه أفضل مما كانت تعطي غيره. Башкаларга мынчадан төлөйм, эми ушул жигитке көбүрөөк төлөйм мен менен чыкса деп пайгамбарыбызга сунуш кылып калат экен. Фасафара ма гуламиха Майсара. Анан ошол Хадича энебиздин Майсара деген кызматчысы болот. Анан ошону менен сапарга чыгат. Фабаа ва бутаа, сооданы сатып алышат. Ва рабиха рибхан азима. Чоң пайда түшөт. Бул сапарда өтө чоң пайда түшөт.
وظهر للنبي الكريم في هذه السفرة من البركات ما حببه في قلب ميسرة غلام خديجة. Анан ушул сапарда ушундай бир пайгамбарыбыздын пайгамбар экендиги 25 жашта болуп атат. Пайгамбар экендигинин аламаттары көрүнөт жана Майсарага. Ушундай сүйүп калат да, өзүн ушинтип сезет, мен ушул кишинин кулундай болуп калдым деген да. Ушунчалык өзүн берген пайгамбарыбызга. Жанагы чоң абасы менен сүйлөшпөдү беле, Абу Талип менен. Ошол сүйлөшкөн сөздө пайгамбарыбыз не дедиле? Мүмкүн эми мага жиберип калар деген да. Ошондо ушул сүйлөшкөн маек Хадича энебизге жеткен болот да. Анан ал ортого киши салып, анан пайгамбарыбызга ошол башкаларга канча берсем, ошонун эки эсесин берем деген экен да. Анан ошондо Абу Талип, бул Алланын сага жетелеп келген ырыскысы эми, барып кел деген экен. Анан ошондо пайгамбарыбыз жолго чыккан, Майсара чыккан, жолдо баратып Бусра деген жерде бир базарга киришет. Ошол жерде бир Настура деген бир молдо болот да, биздин тил менен айтканда, эски китептерди окуган. Ошонун ибадатканасынын жанына токтошот. Настураны Майсараны дайым көрүп жүрчү экен, Майсара деп көрүп турчу экен да. Анан ошондо Майсараны көрүп калып, о дарактын түбүндө отурган киши ким? Деп сурайт экен. Бул Курайштардан болот деп. Анан жанагы Настура анан пайгамбарыбыздын жанына келип, аламаттарын көргөндөн кийин китептерде көздөрү кызгылтыраак болот деген экен да. Анан келип пайгамбарыбыздын башын, анан эки бутун өп, сага ыйман келтирдим. Мен сага сен Тауратта айтылган пайгамбар экендигиңе күбөлүккө өтөм деген экен жанагы киши. Кийин жанагы Майсарага ушинтип айткан бир сөз бар экен. Дарактын астында турган киши ким? Бир Курайштан бирөө. Көздөрү кызгылтпы дегенде ооба дегенде ушинтип айткан экен. Эч ажыраба ошол кишиден. Ушул акыркы пайгамбар ушул. Аятаганат. Мен ушул кишинин чыккан кезинде жетип калганымда 25 жаш болуп атпайбы? Жетип калганымда абдан жанында туруп жардам бермек экем деп айткан экен жанагы киши. Бул башка бир риваят. Муну ол китеп биз азыр шарх кошо окуп атабыз да, бул Аль-Фатхул Мубин деген китеп жанагы Нурул Якинге жазылган шархтардын 70тен ашуусун окуп туруп, анан жазылган китеп. Анан ошондо пайгамбарыбыз Бусра деген эмеге келген. Базарга, Бусранын базарына келип, ошол жерде жанагы Хадича энебиздин буюм-тайымын сатып, анан ошол жерде бир киши менен талаш болуп калат экен. Сооданын баасында бир нерседе келишпей калып, анан талаш болуп калганда жанагы киши Лат менен Уззанын атына касам ич деген экен да. Лат менен Уззанын атына касам ич. Ал учурдагы жанагы буттардын арасындагы Лат Узза деп эки бутка көп сыйынышчу экен. Ошого касам ич дегенде пайгамбарыбыз мен бул экөөсүнө эч касам ичкен жокмун деген экен. Касам ичпейм дегенде жанагы киши ошондо мынтип айткан экен да, сөзүң сөз экен сеники, туура айтасың деп анан Майсарага ушинтип айткан экен, Аллага касам ичип айтам, Аллага касам ичип айтам, биздин эски китептерде келген пайгамбар ушул. Биздин китептерде келет, акыр замандын пайгамбары келет деген кабар бар. Ушул киши деген экен да. Ошол пайгамбарыбыздын Лат менен Узза деген бутка касам ичпегени дагы бир аламат болгон дейт. Анан ушу Майсара эки төөнү жетелеп жүргөн экен. Бусранын базарына жеткенге чейин жолдо баратканда Майсаранын эки төөсү чарчап кербенден алыста калат экен. Пайгамбарыбыз алысты жагында.
Анан ошондо мен өзүмдөн корктум дейт. Бул жакта жүрсөм алышурукта каракчылык көп болгон. Анан ошондо пайгамбарыбызга шашканда пайгамбарыбыз анан келип туруп, жанагы эки колун, пайгамбарыбыз колун жанагы төөнүн сыртына коюп туруп дуа кылган экен. Анан ошондо жанагы учуп кете тургандай эле болуп төөлөрү басып калган экен да, кербендин астында кеткен экен. Ушундан баштап анан Майсара пайгамбарыбызды сүйүп калып, өзүн мен ошол кишинин кулундай сезип калдым деген да. Ошентип Меккеге кайтып келгенде булар соода кылып, түш мезгили болгон экен. Хадижа радиаллаху анха өзүнүн балаканасынын азыр мындай эгиз жери болот экен, бизде балкон дейбиз го. Арабтар шону олия дейт. Ошондой жерде туруп, анан пайгамбарыбыздын жанагындай төөдө келатканын, үстүндө эки периште аны көлөкөлөп келаткандан көргөн экен Хадича энебиз. Анан ошондо жанында турган аялдар болот экен, карасаңар, мына келаткан Мухаммадты карасаңар, башкачабы, үстүндө эки периште көлөкөлөп жүрөт деп, алардын бардыгы таң калган экен да. Хадича энебиз түш көргөн. Түшүндө күн чыгып койнуна батып кеткен да. Анан ошо Варакат ибн Науфал болсо керек эле, өзүнүн туугандарынан. Ошо кишиге барып айткан да, ушундай болот экен дегенде, ушундай түш көрдүм дегенде, ошондо акыркы пайгамбар сенин койнуңда болот экен деген да. Бир күнү ошол Курайш элинде бир жыйын болуп калат экен, өзгөчө аялдардын майрамы болуп калат экен. Анан ошондо бир яхуди алым келип, Курайштын аялдары, акыркы пайгамбардын келиши жакындап калды. Биздин китептердеги келген кабарларга көрө ушу жакын эле калды, аламаттары бүт чыгып бүттү. Кана кимиңер ошонун аялы болосуңар деп анан жана аялдарга ошентип коет экен жана. Аялдар аны уруп, тилдеп кууп жиберишет экен. Бирок бул Хадича энебиздин жүрөгүнө бир тыз эттирет экен. Ошону баягы уккан, анан ал жерде айткан экен, акыркы пайгамбар чыгат, мындай аламаттар, көздөрү кызгылт, үстүнөн көлөкө үзүлбөйт, ушундай дейт экен да. Ушуну уккан экен ал. Анан ошол жерде Майсара келип жанагыларды айтканда, жанагы немелерди айткан, чай бар. Аламаттарды айтканда ушундай болду, эрге барсак жанагы Настура деген молдо ушинтип айтты деген бардыгы туура чыгат экен да, жана яхуди айтканга. Хадича энебиз жүрөгүнөн жылып калат экен анан. Фаламма кадима Макката ва раат Хадижату рибхаха ал-азим. Келгенде кербени толо чоң пайда менен келгенин көрөт. Ошондо Хадича энебиз аябай сүйүнүп, анан ошондо бирок бул үйлөнгөнүнө бул себеп эмес. Малынын көптүгү себеп эмес. Майсаранын айтканына себеп болот. Үйлөнгөнүнө. Чоң пайда келеткенде үйлөнгөн эмес Хадича энебиз. Жанагындай өзүнүн чоң атасы немеси, амекиси Варакат ибн Науфал дагы акыркы пайгамбардын сыпаттары мындай болот деген да. Анан ошондо ушинтип айткан экен да. Эгер ошо китептердеги келгендердин бардыгы чын болсо, но биздин арабызда жүргөн Мухаммад пайгамбар болот деген экен да. Ушул бардыгын билип жүргөн, өзү да күтүп жүргөн болот ошону. Анан ошондо өзү жуучу жиберет Хадича энебиз. Нафиса деген аялды жиберет. Нафиса бинту Мунийя деген. Анан ошол Нафиса ортого түшкөн жанагы аял минтет да. Хадича мени эч кимге билдирбей, ошол Хадича энем пайгамбарыбыз эмеден келгенден кийин, Шамдан келгенден кийин жиберди дейт. Анан ал келип ушинтип айтат экен, келип эле ушу Хадичага эле үйлөнүп албайсыңбы дейт экен да.
Кирип элечи. Хадичага эле үйлөнүп албайсызбы дегенде пайгамбарыбыз Хадича энебиз бир четинен абийирдүү аял болгон экен. Экинчи четинен мал дүйнөлүү аял болгон экен. Мен мулга үйлөнө турган эч нерсем жок да десе, ушундай деген экен да. Сага бирөө мал дүйнө дагы, сулуулук жагынан сулуу да аял болгон да. Бүт жагынан келишкен бирөө ушинтип чакырса, жок, Хадичага үйлөнөбүз деген эмес экен. Үйлөнбөйсүңбү деген экен да. Үйлөнө албайм, мен акчам жок десе, ушинтип айткан экен да. Сен ушундай бирөө чакырса сени. Үйдө болсо, машинеде болсо дегендей да. Ошентип эмне кыласың дегенде, ал кандай ал, ким экен ал дептир да пайгамбарыбыз. Ким экен андай кылып чакырган? Бүт шараф да келсе, мал да келсе, ким экен дегенде Хадича деген экен. Кандай ал, кандай андай болот десе, Майсара энебиз ушинткен экен да. Мен өзүм юморго жакыныраак кишимин. Бул жерин мындай юмор менен айтайынбы? Мага коюп бер деген экен да, мага коюп бер. Бул жагын мага коюп бер. Анан мен кылам деп анан барып кабар берген экен. Анан ошондо мынау саатта келишсин, баягы жуучу болуп, мынау саатта келишсин деген экен. Анан ошондо барып пайгамбарыбыз өзүнүн амекелерине, туугандарына айтат да, Хадича ушинтип ортого бирөөнү жибериптир. Дегенде анан алар аябай сүйүнүшкөн экен. Ошондо Абу Талиб, Хамза келип анан жана атасы Хувейлит болуп атпайбы? Хувейлитке келип, анан ошол жерде Абу Талиб үйлөгөн экен да, ошондо 20 төө берген. 20 төө дешет, 12 күмүш, 12 аукыя күмүш берген дешет, бир топ риваяттар бар. Анан ушунда азыр шархка кирип кеттим мен. Пайгамбарыбыз анан ошентип 40ка келип калганда, пайгамбарыбыз ошол эмеде Курайшта эң белгилүү аял, мал дүйнө жагынан дагы белгилүү аял Хадича энебизге анан жуучу жөнөтүп, ошондо Абу Талиб үйлөйт. Абу Талиб ошондо пайгамбарыбызды үйлөгөндө ошентип хутба айткан экен. Алхамдулиллахиллази жаалана мин зуррияти Ибрахим. Аллага мактоолор болсун. Бизди Ибрахим пайгамбардын урпагынан кылды. Вазар'i Исмаил. Исмаил пайгамбардын тукумунан кылды. Вади'i Ма'ад. Ма'адтын тегинен кылды. Ва унсуру Мудар. Мудардын уругунан кылды. Ва жаалана хаданата байти. Бизди бул Каабаны корой турган ошонун коручусу кылды. Ва суwasa харами. Ошол жердеги харамдагы саясатчы, ошол саясатын жүргүзө тургандардан кылды. Ва жаалаху лана байтан махжуба. Махжужа, хадж кыла турган бизге үй кылып берди. Ва хараман амина, бир жер кылып берди, ал жерге кирген адамдын бардыгы аманчылыкта болот. Ва жаалана хуккаман нас, бизди адамдарга башчы кылды. Thumma inna ibna akhi hadha Muhammad ibn Abdullah la yuzanu bihi rajulun sharafan wa nablan wa fadla. Андан кийин, салават саламдан кийин, мына менин бир тууганымдын баласы Мухаммад ибн Абдулла, бул коомдо буга теңи жок. Ушул адам, ушул бала ва инкана фил мали куллун. Мал дүйнөсү жок болсо дагы, fa innal mala zillun zailun. Бул мал дүйнө бул жанагы ордунда турбаган көлөкө сыяктуу. Ва амрун хаилун, жок боло турган нерсе. Ва ариятун мустарадда, бул мал дүйнө ушундай бир кайтарылып бериле турган аманат. Ва хува валлахи бa'da hada lahu naba'un azim. Биз билебиз, Аллага касам ичип айтам, бул балада бир нерсеси бар. Ва хатарун жалил, ушул акыры бар бир маанилүү, бир абийирдүү кишиге айлана тургандай. Ва кад хатаба илайкум рагбатан фи кариматикум Хадижата. Силердин улуу сыйлуу кызыңар Хадижага кызыгып калды дейт.
وقد بذل لها من الصداق كذا وعلى ذلك تم الأمر. Анан ушунча калың берет эми буга. Деп анан ошентип, анан Хадича энебизге жанагы сапардан келгенине 2 ай 20 күндөн кийин. Өткөн сабакта айтканбыз, числолорду белгилеп жүрөбүз. Биз үчүн бул белгилүү, биз үчүн эң үлгү болгон киши пайгамбарыбыз алейхиссалам. Мундагы келген белгилүү даталарды дайым алып жүрөбүз. وقد كانت متزوجة قبله بأبي هالة توفي عنها وله منها ولد اسمه هالة. Абу Халя деген кишиге турмушка чыккан экен мурда. Андан кийин, Абу Халядан кийин пайгамбарыбызга чыгып атат. Тарыхта дагы бир киши бар экен. Пайгамбарыбыз сонда 3-чү күйөөсү болуп калат. Ва хуа Рабибул Мустафа алейхи салату вассалам. Анан Халя деген балалуу болуп, анан ошо пайгамбарыбыздын эмнеси болот экен? Рабиб, тарбия кылып аткан өзүнүн баласы болуп калат. Мисалы бир адам бир аялга үйлөнсө, анын кызы болсо ал Рабиба болот, уулу болсо Рабиб болот. Рабиба болгондо мисалы бир аял биринчи аял бир киши эркек бир аялга үйлөнсө, анын жанагы эриштип келген кызы болсо ал махрам болуп калат да. Ошон үчүн анын тарбиясындагы баласы дегендей. Бинаул бейт. Экинчи темага өтүп атабыз. ولما بلغت سنه عليه الصلاة والسلام 35 سنة. Пайгамбарыбыз 35ке келген кезде. Пайгамбарыбыз 35 жашка келгенде جاء سيل جارف فصدع جدران الكعبة بعد توهينها من حريق كان أصابها قبل. Bir учурда Каба күйүп кетет экен. Андан кийин күйүп кетип, Каба өзү мындай бузулайын деп калган учурда турганда бир чоң сел келип Кабаны сел каптап калат экен. Анан ошондо фаарадат Курайшун хадмаха лиярфауха ва юсаккифуха фаиннаха канат радиматан фаука алкама. Ошол кайрадан куралы деп калат экен жанагы Кабаны. Кабаны кайра куруп, үстүн жаап, фажтамаат кабаилухум лизалик. Анан ошондо араптар уруу болуп атпайбы? Уруулардын бардыгы топтолуп келип, ушуну кайрадан салабыз дейт экен. Валакиннахум хабу хадмаха. Бирок ушул жанагы Кабаны бузгандан бардыгы коркуп калат экен жанагы жерде. Бизде билесиздерби, мисалы мечитти бузганга дагы адамдар коркот. Мечиттин дагы бир сүрү болот да. Бул эми Байтулла болуп атпайбы? Каба болуп атат. Анан ошондо эмне болот? Коркушкан кезде алардын жүрөгүнө ушундай эме болуп калган да. Фaqala lahum al-Walid ibn al-Mughira aturiduna bihadmiha al-islaha am al-isa'ata? قالوا بل الإصلاح قال إن الله لا يهلك المصلحين. Sizler bundan buzam desеңер. Mughirат ibn kim dedik? Walid ibn al-Mughira. Bunu azır buzalbay kalıştı da Ka'bаны ошондо. Муну бузуудан максатыңар эмне? Муну кайрадан оңдошпу же бузуп жок кылышпу дегенде, жок, кайрадан оңдош дегенде, анан ошондо ушинтип айткан экен. Инналлаха ла юхликул муслихин. Кайра оңдоп түзөткөндөрдү Алла Таала жок кылбайт деп. Ва шар'a яхдиму, анан өзү бузуп кирген экен Кабаны. Демек, Кабаны кайрадан оңдогондогу кишинин аты ким экен? Валид ибн Мугира. Фатаби'уху ва хадаму хатта васалу ила асаси Исмаил. Анан бузуп киришти дейт. Артынан эрчи бузуп киришти. Ошол Исмаил пайгамбардын курган дуалына чейин жетишти. وهناك وجدوا صحافا نقش فيها كثير من الحكم على عادة من يضعون أساس بناء شهير ليكون تذكرة للمتأخرين بعمل المتقدمين. Анан ал жерден мындай бир жазууларды табышты дейт. Бул бүгүнкү күндө капсула дейт. Мына капсулага салынган каттарды көрсөңөр, 100 жылдан кийинки келген урпакка кат жазылат ал жерде. Бул жерде да ошондой болгон экен да.
Ошол жерде жанагындай бир хикмат сөздөр айтылган экен. Курайш бир жак бөлүгүндө Курайш Сурияни тилде жазылган бир кагаздарды тапкан экен. Анан аларды бир яхуди еврейлердин тили да. Келип анан окуп берген экен. Анда мынтип жазылыптыр. Аналлаху, мен Аллахмын. Зу Бакката, Меккенин ээси менмин. Халактуха яума халакту самавати вал ард. Бул Меккени мен асман жерди жаратканда эле кошо жараткам. Ва савварту шамса вал камар. Ай менен күндү да жаратып сүрөтүн берген менмин. Ва хаффафтуха би сиати амлакил хунафа. Ла язулу мына эмне деп окулат экен. Ал жерге мен жанагы асман бисаб'ати амлакин хаффафтуха бисаб'ати амлакин хунафа. Менин буйругумдан бир карыштан ары чыкпаган 7 периштеге бул Меккени айландырып корутуп койдум. Şu korugan boydan turat. Yubaraku li ahliha fil ma'i wal laban. Anam bul jerdegi elge suusunda dagın, sütünde dagın bereke bolat dep bir burçuna ошондой кагаз жазылып туруптур. Макам Ибрахим турбай беле жанагыбыз, ошол мурда эле болгон. Ошол жерде дагын мынтип жазылып турган экен. Маккатун баладуллахил харам. Мекке шаары Алла бул жерде бир топ нерселерди харам кылган. Ошондой шаар. Я'тиха ризкуха мин саласи субул. Рызкысы 3 жол менен келип турат. Меккени мындай карасаңызчы, Меккеге барып эле жүрөбүз го. Меккеге барсаңыз ушундай, Мекке мындай бизде тоо десе, биздеги тоо деген түшүнүк менен алардыкы бөлөк да. Биз аны эмне деп айтышыбыз керек? Таштын арасында деш керек да. Таштын арасында эле турган бир эме да Мекке. Ал жагыда таш, бул жагыда таш. Бирок ушунчалык рызкы бар ал жерде. Ибрахим пайгамбар дуа кылып кеткен го. Анан башка бир немеде ушинтип жазылып турат экен. Башка бир бурчунда Мен язрау хайран яхсуду гибтатан. Ким жакшылык кылса, анын жемишин алат, анын жемишин алганда башка адамдар көз артып кызыгып калат. Ва мен язрау шарран яхсуду надаматан. Ким ал жерден жамандык кылган болсо, ал жамандыгын алат, бирок алып атканда абдан өкүнөт. Ta'maluna as-sayyi'at wa tujzauna al-hasanat. Kim жакшылык кылса, жакшылыгынын, жамандык кылса, жамандыгынын сообун алат деген жазууну табышкан экен да. Анан ошол жерге жанагылар бизче айтканда капсула катары салынган нерселер болгон да. Андан кийин не кылышкан? Андан кийин thumma ibtada'u fil bina. Анан куруп башташты. Wa addu lidhalika nafaqatan laysa fiha mahru baghiyin wala bay'u riban. Ал жерге топтолгондо ушундай болгон. Топтолгон кезде ушинтип айтышкан. Бул жерге эч кандай сүткордуктан махрубаги деген түшүнүк да бар. Бузукулуктан түшкөн акчаңарды алып келбейсиңер. Жалаң гана адалдан түшкөн акчаңарды алып келесиңер. Ошол менен үйдү кайрадан байтулланы кайрадан курабыз. وجعل الأشراف من قريش يحملون الحجارة على أعناقهم. Ошол элдин арасындагы абийирдүү кишилер дагы катышып ташты көтөрүшкөн ошол жерде мойнуларына. وكان العباس ورسول الله صلى الله عليه وسلم في من يحمله. Аббас радиаллаху анху менен пайгамбарыбыз дагы таш көтөрүп ташыган ошол жерде. وكان الذي يلي البناء نجار رومي اسمه باقوم. Ошондо жанагы курулуштун прорабы Румдан келген Бакум деген киши болгон экен. Рум азыркы Рим эмес, Рум азыркы Түркия. Өзгөчө Стамбул. Ошол жерден келген Бакум деген киши карап турган экен. Вакат
خصص لكل ركن جماعة خصص لكل ركن جماعة من العظماء ينقلون إليه الحجارة. Жанагы улуу кишилерден ар бир уруудан бир бурчуну төрт бурч болуп атпайбы? Ошолор ташты көтөрүп бири-бирине берип, ишигилип өтө салтанаттуу түрдө, ошол эле мезгилде адеп ахлактын негизинде куралган экен кайрадан. Бүт ар бир адамдын кадыр баркына сөз тийгизбегендей кылып, ар бир коомдун кадыр баркына сөз тийгизбегендей кылып Каабаны кайра курушкан. وقد ضاقت بهم النفقة الطيبة عن إتمامها على قواعد إسماعيل. Ошо Исмаил пайгамбар салгандай кылып, ошол устун менен салайлы десе, акчалары жетпей калган. Ал устун менен салганда Кааба азыркыдай 4 бурчтук эмес, мындай узунураак болмок да, мындай узун болуп калмак. Анан эмне кылышкан? Фахражу минхал хижра. Анан жанагы үйдөн азыркы худжра бар го, мындай бир таканын немесинде олтурбайбы, ошону чыгарып, وبنوا عليها جدارا قصيرا علامة على أنه من الكعبة. Анан бираз дуалын көтөрүп коюшкан, Каабадан бул дагы дегендей кылып. Ошонусун билдирип. ولما تم البناء 18 زراعا. Өйдө санан ошо 18 чыканак болуп көтөрүлгөндө дейт. بحيث زيد فيه عن أصله 9 أزرع. Мурда ошонун 9 чыканак кылдый болгон. Ошондо 19га дагы 9 кошулуп атат да. Ошол жарым эле болгон экен мурда. Азыркы тургандан жарым эле болгон. Ошого дагы жарым кошкан. ورفع الباب عن الأرض بحيث لا يصعد إليه إلا بدرج. Анан жер менен бирдей эле болгон экен эшиги. Аны да көтөрүлүп туруп, жанагындай тепкичсиз чыга албай турган кылып коюшкан дейт. أرادوا وضع الحجر الأسود وضع الحجر الأسود موضعه. Анан ошондон топтолуп эми Хажар Асвадты ким коет ордуна? Азыркы турган жерине ким коет? Ушул маселе козголуп калды. ودام بينهم هذا الخصام 4 ليال. Ушунда эмне болуп кетти? Танафасу, тартышып, урушуп, мен коем, мен коюшум керек, мен улуумун, мен сыйлуумун, мен акчалуумун, мен бала чакам көп, талашып, урушка жакындап кеткен дейт. Уруш чыгып кете жаздаган. 4 күн талашкан дейт муну. 4 күн талашкандан кийин анан Курайш элинде жашы улуурактан Абу Умайя деген киши болот экен. Абу Умайя. Ушул киши баякы биздин Халид ибн Валид бар го радиаллаху анху. Ошонун амекиси болгон. Ошол мынтип айтат экен, эл талашпагыла. Кимге разы болсоңор, ошого өзүңөр тапшыргыла муну. Неме, ошого бергиле, ошол айткан адам койсун. Бирөөнү арабыздан тандайлык. Дегенде ушинтип айткан экен. Ким коюшту? Эшиктен биринчи 4 күн өтүп атат да. 4 күн ошол жерди коюшка күн өтүп кетти. Эшиктен ким биринчи кирип келсе, ошол адам ошол адам айтат ким коюшту. Ошол хаким болот. Анан ошондо эшиктен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кирип келди дейт. Фатма аннал жамиу лаху. Бардыгы сүйүндү дейт ошол жерде. Бар ошол жерге ошого разы болушту. Эмне үчүн? Анын аманаткөйлүгүн, чынчылдыгын бардыгын көрүп мындай дешкен экен. Бул Мухаммад, бул Садикул Амин, биз буга разыбыз деп бардыгы бир ооздан айтышкан дейт. لأنهم كانوا يتحاكمون إليه إذ كان لا يداري ولا يماري. Себеби булар ушуга чейин эле маселелерин пайгамбарыбызга барып чечип турган экен дейт. Курайш эли ушундай болгон. Душмандык күндүзү күчөп турганы менен түндө ошол душмандар аманатын пайгамбарыбызга барып тапшырып турган да. Аялына бербегенди, атасына бербегенди, баласына бербегенди аманат катары пайгамбарыбызга коюп кетип турган. Пайгамбарыбыздын жанагы эмеси бар эмес беле? Хижрасы. Ошол хижрага кеткенде дагы жанына ордуна Азирет Алини коюп кетип атпайбы? Ошонун бир хикматы ошол да, калып кеткен аманаттарды кайтарып ээсине кайтарып аны Азирет Али жакшы билчү. Ошентип коюп кеткен. Анан ошондо фаламма ахбаруху al-khabara basata ridaahu. Анан пайгамбарыбызга келип ошондон баякылар Курайш талашып аткан ушинткен экен. Биз талашып 4 күндөн урушуп кете жаздадык азыр бул жерде. Азыр ушундай болду. Биз айттык, эшиктен ким кирип келсе ошол коет дедик. Азыр сизге туш келди. Кандай кылабыз дегенде чапанын чечип туруп литахуз куллу кабилатин бинахияти мин ас-сав. Ар бир кабила, ар бир уруу менин чапанымдын 4 жагынан кырмасын.
Анан өзү ташты алып чапанын үстүнө коюп көтөргүлө дейт. Анан Хажарул Асвадтын тушуна коюла турган жерге келгенде өзү алып туруп анан ташты коюп койт дейт. Жанагы жерге. Ушинтип жанагыл жерде көпчүлүк учурларда этеги токтобогон урушка кетип кала турган уруштун алдын алды дейт. Ошондо Алла Таала ошол жерде Абу Умайя деген кишиге акыл берип, ошондой эме кылбаганда пайгамбарыбыз алейхиссаламдай затка ушул маселени урушсуз, тополоңсуз чечип бергенде Алла Таала бербегенде бул уруш токтобойт эле дейт. Жогору жакта өткөнбүз, негизги арабтардын урушу болбогон бир нерседен кеткен да. Болбогон бир нерседен кеткен. Ошентип бул мындай болот, арабтардан мындай болуп, ушундай болуп кетеби экен, ушундай болот экен деген нерсе бул ошол учурда бир бейтаныш деле абал болгон эмес дейт. Себеби Кааба алар үчүн ошол эле мезгилде деле Кааба улуу болгон алар үчүн. Аябай Каабанын сыйы болгон. Ошол Каабанын сыйы ошондой болгондуктан алар ошол Кааба үчүн урушуп кетиш алар үчүн жөн эле нерсе болгон дейт. Алардын кыбласы болгон, Каабасы болгон, алар хаж кылып ошол жерге келишкен, бардык ошондой болгондон кийин биз Каабанын ээсибиз деп ошол мезгилде сыймыктанып турган дейт. Бул жер бетинде курулган, Куранда келгендей, жер бетинде курулган биринчи үй дейт. Куранда Алла Таала астагфирулlah Инна awwala baytin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Алла Таала Куранда ушинтип айткан. Биринчи жерге курулган үй бул Кааба. Берекелүү, өтө пайдасы, жакшылыгы көп. Бүткүл ааламга бул хидаят. Ошондуктан муну хаж кылган маселедечи ким бирөө ушу хидаяттан сустап баратса, намазынан сустап баратса, мен ошо хидаяттын булагы, худан линнас, хидаяттын булагы болгон Маккага барып ошол жерден Кудайдан сурап келейин деп барса, хидаят табат. Муну атайын билген адам ушинтет. Билбеген адамдар деле, мисалы үчүн 4-5 баласы бар бир кишинин, жакшы жерде иштейт. Анан жанагындай болот да, жакшы Кудайга шүгүр азыр жакшы жаштар тарбияланып, жакшы коом келатат. Анан андан угат, мындан угат, чоң соо экен, ата-энеңе белек кылчу болсоң, умраны белек кыл деген сөздөрдү угат. Анан белек кылат жанагындай кылып. Эч нерсени бейкапар жүргөн ата-эне барат дагы эле намаз окуп калат да. Неге? Ал жер хидаяттын булагы да. Хидаят жер бетине хидаят таркаш үчүн Алла Таала ошол жерде берекелүү бир үй курдум деген. Фихи аятун байинат. Ал жерде Кудайдын бар экендигин айгинелеп турган белгилүү, көзгө көрүнө эле белгилер бар дейт. Мисалы, канаттуулардын ошол эменин үстүнөн, Каабанын үстүнөн кесип өтө албагандыгы. Тарых бойлоп ким жамандык кылам десе ошол Каабага, ошол жамандыгы өзүнүн башына түшкөндүгү. Жана башка ушулар сыяктуу бир топ аламаттар бар дейт. Алла Тааланын бар экендигине. Фихи аятун байинат мақаму Ибрахим. Ибрахим пайгамбардын буту түшкөн из бар. Ибрахим пайгамбар ошол жанагы Каабаны курарда ар бир пайгамбарда 80 периштенин күчү болгон. Ибрахим пайгамбар жанагы Исмаил пайгамбар экөө куруп айтып атпы 18 чыканак болуп атат. Жетпей калган кезде Алла Таала бир ташка чыкканын буйруган. Риваяттарда ошол таштын көтөрүлгөнүн айтышат жерден. Ибрахим пайгамбардын изи түшүп калган да. Ошондуктан жанагы эмелер арабтар ошол издин кандай таризде тургандыгын илгери эле билишкен. Анан пайгамбарыбыздын басып баратканын көрүп, жана Ибрахим пайгамбардын изине окшош экен мына пайгамбардын изи. Ушул жана биз күтүп жүргөн пайгамбар ушул болуп жүрбөсүн деп айтышкан арабтар. وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا. Ал жерге кирген адам аман болот. Себеби Каабага кирген адамды Каабада харам дейт. Харам дегендин себеби анын ичине киргенде анын ичинде сөгүнгөнгө болбойт. Урушканга, талашканга, чабышканга болбойт. Ошондуктан харам болгон. وَكَانَ يَلِي أَمْرَهُ بَعْدَ
waladi İsmail kabilatu Jurhum. Anan ошол Baytullah'ны birinci İsmail paygambardын balдарынан кийин анан Jurhum urusu ошолор карап жүргөн. Falamma baghaw wa zalamu man dakhala Makkata. Алар анан ошол Jurhum urusu Меккеге киргендерди тоноп, ошонун ичинде да кылмыш кыла бергенде андан алып коюшкан. Анан ijtamaat aleyhim Хузаату wa ajlahum anil bayt. Хузаа деген уруу анан Jurhum'dan alıp anan özleri eylik kılıp başkan. Alarda kovup çıkışkan. Ve veliyethu Huzaatu hinen mined dahr. Anan bir top vakıtka çeyin İsmail peygamberden kiyin kim karadı? Jurhum'dan kiyin Huzaa oşolar bir top vakıtka çeyin karadı. Andan kiyin anan Kurayş aldı. Kurayş ошо пайгамбарыбыздын чоң аталарынан Кусай деген бар эле го. Кусайдын доорунда алган. Кусай ибн Килаб. Ва бисабабихи амину фи биладихи. Анан Курайш алгандан бери анын ичинде кылмыш болбой, анан аманда калышкан. Факанат кабаилул араб тахабухум. Себеби Курайш алганда Курайштын орду өтө бийик болгондуктан, эл арасында андан сүрдөнүп турушкан да арабтар. Ошондуктан ал жакта тополоң болгон эмес. Wa iza ihtamau bihi kana hisnan aminan min i'tida'il adil. Bir düşman kuup kelse, başka uruş çıkıp ketse, oşol Ka'banın tegerегине топтолуп kalsa hiç kim kire algan emес ал жака. وامتن الله عليهم بذلك في تنزيله فقال في سورة العنكبوت. Ушул нерсени Алла Таала мен ушундай кылганмын деп, силерге ушундай кылбадым беле деп, أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم. Ошо тегерегине келип ким топтолбосо ошол Байтулла турган жерди биз харам кылбадык беле деп Алла Таала ошентти дейт. Куптанга канча вакыт калды? Дагы бир тема бар карашымда. 2 мүнөт калды. Анда ушул жерден токтотобуз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын пайгамбар болгондон алдыңкы жашоосу кандай болгон? Маишату алейхиссалам qablal bi'sa. Кийинки сабак ушунан болот. Анан сиратуху фи qawmihi qablal bi'sa. Пайгамбар болгонго чейин тарыхы кандай болгон? Жүрүш турушу кандай болгон? Ошол жөнүндө анан пайгамбарчылыктын берилгени жөнүндө кийинки темада ушуларды айтабыз иншалла. Ва ахиру дa'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Kuday Taalam bardığımızda Peygamberimiz aleyhissalamdın mübarek denesinden payda olgan bardık sünnetlerge amal kılgandı. Al kişinin bardık işlerde, al kişini eğer çikendi nasip kılsın. Bardığımızda Allah'ın sözü en büyük bolgonga hizmet kılını nasip kılsın. Bir rahmetike erhamur.